Төрт сага. Эмнеге төрт? Эми сен аракет кылдың да. Не, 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 не. Кээде адамга эч кимдин кереги жоктой сезилет. Деги компаниянын аброюн ойлогон бирөөңөр барбы араңарда? Мындай кебетең менен эртең сен эркектерге көз каранды болгон жүдөмүш аял болуп каласың. Жумушчубуздун үй бүлөсүн кайрымдуулук фондунун тизмесине киргизип койгула. Ал баарына жардам берчү, бирок өзүнө жардам бере алган жок. Катуу жабыркаган жоксуңбу? Будем надеяться на лучшее. Мен сизди күчтүү айым катары билем. Жумшук элесиң, э? Бул чын эле көрбөйбү же анча мынча көрөбү? Сабыр агай 100% көрбөйт. Ким билет, азыр мошенниктердин заманында эч кимге ишенип болбойт. Көзү азиз адамдардын сезимдери өрчүгөн болот. Жыт билүү, угуу керек болсо, жыландын келе жатканын сезип коебуз. Мен эмне, жылан болуп калдымбы ошондо? Жакшы, барыңыз. Мен трость сурайын дегем. А, кечиресиз. Сен ушундай суп сулуу айымды кайсы жумуктан таап алдың? Дастан Далыбаевич, эмне, көрө албай жатасызбы? Ооба да. Канкей да аны өз атасындай жакшы көрөт. Көзүм төрөлгөндөн бери көрбөйт. Балким, жаратканым ушул дүйнөнүн азгырыктарынан сактайын дегендир. Азгырыктардан башка дагы жакшы нерселер бар да. Адамдар ошол кооздуктардын баркына жетип атышабы? Кызыксыз кылып айтып берет экенсиң. Эмне? Кино көрөт экенби? Ал жөн эле угат. Байлык үчүн Каныкей экөөңөрдүн башыңарды айланып жүргөндөй сезилет. Анын мошенник эмеспи деген. Байкаган жоксузбу? Окуянды олтур. Азыр балдар иштеп атышат, кинологдорго да айттык, розыска да иштеп атат. Сендей мугалим Канкейге кереги жок. Көзүмө көрүнбөй, жогол. Кээде адамдын эң чоң сыноосу жалгыз калганда эмес, өзүнө керектүү адамды жоготкондо башталат. Мыйзам баардыгыбызга бирдей. Сиздин кырсыкка кабылып калганыңыз анын пайдасына иштеген. Мурунку жашоомо кайтып келейинчи. Жалгыздык жаратканга гана жарашат. Адамга адам керек. 10-сентябрдан баштап. Мен эмне, инвалид кылайын дедимби кулатып? Сен ансыз деле инвалид экениңди унутуп калдыңбы? Өзүмдү аял катары сезе баштадым.